Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейжи каналынын катталуучулары! 21-февраль 2022-жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Мырзаки айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган мына ушундай спорт аянтчасы бар экен. Ушундан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул жерде сиздерге маалымат берип айта турган болсок, сиздердин алдыңыздарда көрүп турган футбол аянтчасынын ушул үстүндөгү конструкциясы, бул четинде турган, көрүнүп турган, мына сиздердин алдыңыздарда турган стойкалары бүт баары сатылат экен. Тагыраак айта турган болсок, бул жердин өзү калат, калганы үстүндөгү конструкциясы баары сатылат. Назар салыңыздар, урматтуу бизнесмендер, урматтуу спорт сүйүүчүлөр! Азыркы кезде мына ушундай айыл жергелеринде мини футбол өтө өөрчүп, өнүгүп келе жаткан. Сиздер дагы ошол нерсени максат кылып, ушул нерсе менен иштейм деген болсоңуздар, даяр ушул конструкция сатылып жатат экен. Андыктан шашылып алып калыңыздар. Эми сиздерге айта турган болсом, узуну 40 метр, ал эми туурасы 20 метр, бийиктиги бул ортосунан 16,5 метр болот. Ал эми четинде турган стойкаларын айтып кете турган болсом, булар 4 метрден. Алдын көрүп турсаңыздар, алды бетондон болгон. Ким алам деген болсо, бул конструкцияны ушул жери калган болсо, үстү жагын бүт баарын чыгарып кетсе болот. Материалдарын айтып кете турган болсок, материалдары баары российский материалдардан, мындай угольник, темир трубалардан жасалган экен. Профилдери дагы баары Россиядан келген, аябай бекем, качествосу жакшы профилдерден экен. Көрүп турсаңыздар болот. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы жакындан келип көрүп, жакшылап сүйлөшсөңүздөр болот, ээсинен толук маалыматын алсаңыздар болот. Азыр эжекебиз жаныбызда жүрөт, өзүнүн берген маалыматын сиздерге жеткирип жатамын. Ичинде дагы сиздерге айта турган болсок, баары даяр, газондору баары даяр. Азыркы убакта жыйналып, чекеге коюп койгон экен, бирок баары жаңы, жакшы абалда турат. Ичинде прожекторлор баары коюлган, электричествосу баары бар. Эгер сиздер алам деген болсоңуздар, бул жерде мына ушул бетонго коюлган жерден эле кааласаңар казып чыгарып кетсеңиздер болот же болбосо жеңилирээк болсун десе, ушул жерден кесип, болгарка менен бул жагын бузуп кетсе болот. Үстүн айта турган болсок, үстү профилдер баары шуруповерт менен катырылган экен. Көрүп турасыздар, баары оңой гана чечилет экен. Андыктан сиздер ушундай футбол аянтчасын курам деп, ушундай нерсени издеп жаткан болсоңуздар, келип өзүңүздөр көрүп сүйлөшсөңүздөр болот. Баары жеңил конструкция менен болгон, чыгарып кеткенге оңой. Андыктан ушул конструкцияны көрүңүздөр жана өзүңүздөрдүн жериңиздер болсо орнотуп, ушул футбол аянтчасын ишке киргизип, өзүңүздөрдүн ишиңиздерди алдыга жылдырсаңыздар болот. Сиздерге кыскача маалыматын бердик. Эми сатуучубуздан бул конструкция канча сомго сатылат, мына ошол жактарынан сурап өтүп кетели. Эжеке, мына азыр биз сиз айткан баардык конструкциясын көрүп чыктык. Эми элдин баарына кызык болот болуш керек, баасын айтыңызчы, баасын канча деп турасыз? Баасын 3 200 000 сом деп атам. Анан андан сырткары дагы бир варианттар болсо, квартирага алмашабыз, үйгө алмашабыз, машинага алмашабыз деген варианттар болсо, аны дагы караштырабыз. Демек, варианттары да бар. Ооба. Келип сүйлөшсө болот, э? Ооба, болот. Эми 3 200 000 дедиңиз да. Ооба. Ошол баадан бир аз түшүп бересизби? Беребиз. Сүйлөшүүлөр болобу? Болот. Жакшы. Анан дагы айтыңыз, эгер буну башка жерге алып барып орното турган болсо. Документтер керекпи же жөн гана Жок. Жерлерге орнотсо болобу? Жок, эгерде өздөрүнүн менчик жери болсо, арендага алган жерлери болсо, ошол жерге ушул боюнча демонтаж кылып эле, көчүрүп алып кетип, тияка монтаж жасатып алышат. Эгерде керек болсо, демонтаж кылып, тияка алып барып монтаж кылып берген дагы бригада балдарыбыз бар. Жакшы, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге баары эле түшүнүктүү болуш керек. Эгер кызыккандар болсо, өзүңүздөр экрандагы номерлерге чалыңыздар, келиңиздер, жакындан келип көрүп, сүйлөшүп кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле сиздерде дагы ушундай сатылуучу кыймылсыз мүлк, автоунаа, жылкылар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.